Быйыл белгилүү мамлекеттик жана саясий ишмер Искак Разаковдун 110 жылдыгынын урматына Исфана шаары Разаков болуп өзгөртүлөт. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров 25 декабрда министрлер кабинетинин жыйынында билдирди. Өлкө башчы билдиргенде чектеш өлкөлөр менен мамлекеттик чек аранын юридикалык чектөөлөрүнүн аяктабагандыгы, айрым участкалар боюнча сүйлөшүү процессиндеги татаалдыктар, Кыргызстанга стратегиялык транспорттук инфраструктуранын коңшу өлкөлөрдүн аймактары аркылуу өтүшү, республиканын аймактык бүтүндүгүнө тикелей коркунуч болууда. Быйыл биз Кыргыз-Тажик чек арасында болгон окуялардын кесепетинен жабыркаган Баткен облусун 3 айдын ичинде калыбына келтирдик. Баткенге биринчи жолу стратегиялык чек катары мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулду. Облуска өзгөчө статус берилди. Өнүктүрүү программасы кабыл алынды. 500 миллион сомду жыл сайын бөлүп туруу чечимин кабыл алдык. Белгилүү тарыхчы Кыяс Молдокасымов тарыхый жерлерге адам аттарын берүү туура эмес деп эсептейт. Бирок бул жолу Исфана шаарына Искак Разаковдун ысымынын берилүүсүн колдоо калат. Анткени чек арадагы учурдагы анча тынч эмес абалда мындай чечим керек болчу. Жанакындай бир талаштуу учурларда биз ушундай бир улуттук лидерлердин ысымын берсек болот. Бул жагына мен макулмун. Себеби ал жерде жанында Тажикстандын дагы бир Атуйка шаар бар. Кээ бир учурларда ошо Исфана шаары менен Испайрам шаарын бири бири менен адаштыра берген учурлар да көп. Анын үстүнө Искак Разаковтай кыргыз элинде өтө чыгаан жетекчи улуттук лидер мына Искак Разаковдон бери чыкпай келе жатат. Ошон үчүн мына Искак Разаковдун 110 жылдыгын белгиледик. Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдыгын белгиледик. Ошо эки инсандай улуттук лидер Кыргызстанда эгемендүүлүк доордон бери чыга элек. Биз ушундай улуттук лидерлерди ар дайым урматташыбыз керек. Андан сырткары башкалада негизги көчөлөрдөн тышкары маани маңызы жок аталыштарды алып жүргөн чолок көчөлөр дарбын. Ошол эле учурда орус элинин атактуу инсандарынын ысымдары ыйгарылган Киев, Москва, Купянск, Репина сыяктуу жалаң көчөлөр да бар. Айрым шаар тургундары алардын ким болгонун, кай жактан экенин деле аңдап биле беришпейт. Тарыхчы Гүлнара Шокеева Бишкектеги мындай көчөлөрдүн аталышын өзгөртүп, саясий жана мамлекеттик ишмер Турдакун Усубалиевдин ысымын ыйгарууну сунуш кылат. Жанын асык кылып каруусу казык кылып элге эмгеги сиңген адам, мындай адамдар качан эскерилет эле? Эгерде адамдын аттары, ысмы, эстеликтери коюлбаса, анда биздин кийинки муундар, урпактар эмнени эстейт деп деген ойдомун. Ошон үчүн мен адамдардын ысмын коюлушун туура деп эсептейм. Бул эң туура деп эсептейм. Мисалы үчүн Турдакын Усубалиевдин деле ысмы чоң көчөлөргө берилсе, бул өтө чоң сыймык болмок. Мисалы үчүн Турдакын Усубалиев жарым кылым мамлекетти башкарган кылдат саясатчы, кыраакы дипломат болгон. Ал эми президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын төрагасынын орун басары Санжарбек Тажиматов өлкөдө коомдук мейкиндикти уюштуруу деген чоң маселе бар экенин айтат. Айтымында өлкө аймактарындагы көпчүлүк жайлардын географиялык аталыштары СССР убагында ошол доордун таасирдүү инсандарынын атынан коюлуп калган. Санжарбек Тажиматов Кыргызстан өз алдынча эгемендүү мамлекет болгон соң этап-этап менен кайра кыргызча аталыштарды кайтарып берүү керек деген пикирде. Мисалы үчүн мына Алай районун ала турган болсок, картада Заалайский хребет деп аталып жүрөт. Пиктин аты мисалы үчүн Ленин деп аталып жүрөт мисалы үчүн да. Эми ошол нерселерди, себеби ал мезгилде идеология башка болгон да. Бул коммунисттик идеология болгон, Ленин башында турган. Анан мисалы үчүн Свердлов деген киши билбейм, Кыргызстанга келдиби, келбедиби мисалы үчүнчү. Ошогон мындай немелерди идеологиялык, мурунку идеологиялык баягы калтырган издерди биз баарын алып, ордуна эгемендүү Кыргызстандын баягы неме идеяларына, эгемендүү Кыргызстандын азыркы мамлекеттик улуттук курулушуна туура келе турган аталыштарды биз коюшубуз керек. Бирок маселенин бардыгы эмнеде? Биз ырааттуу ишке ашырышыбыз керек. Себеби бул жердин же суунун же болбосо көчөнүн атын алмаштыруу бул каражатты талап кылат. Сиздер жакшы билесиздер, бул картографияда, документацияда, башка нерселерде көп нерселерди алмаштырыш керек болот. Деген менен кээ бир жарандар орун алмашканы менен сумма өзгөрбөйт деген пикирди карманышат. Башынан кандай аталышта оозго алынып, элге сиңип калса шаар, айыл, район, көчө болбосун, андан кийин канча өзгөрүлсө да баары бир баштапкы ысымы кала берет дешет алар. Айтымдарында болгону көчө тактайларын кайрадан илип алмаштыруу арасы ага кеткен каражат ашыкча чыгымга гана алып келет.
Таза Гүлемилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.